Кандай барып келдиңер анан, жакшыбы? Жакшы, акырын акырынан барып келдим. Эмне жаңылыктар, кандай жаңылыктар болуп атат? Күндөгүдөй эле, окшош күндөр. Бирок акыркы убакта аябай ойлончу болдум, досум. Койчу, сенде да ой барбы, сен да ойлоносуң беле? Ана, мен деле адаммын да. Эмне жөнүндө болуп атат оюң көбүнчө? Доске, мен ушу 200 жыл жашасамбы деп атам. 200 жыл жашагым келип атат. Ай, койчу, досум, ушундай да болмок беле. Анда сен эме кылышың керек экен: эгерде акыркы күндөрү ушундай ой келип атса сагачы, анда сен срочно үйлөнүшүң керек, досум. Кой, мен үйлөнсө 200 жыл жашайбы? Жок, сен үйлөнсөң, 200 жыл жашайм деген оюңан кайтасың да просто. Ой, анда үйлөнбөй эле кой турайын, доске, албай кой турайын анда, доске. Тамаша, ал тамак.